кайрадан ушул пластилиндерден башка формадагы балмуздак жасайбыз. Албетте достор, пластилинди эч качан мороженый, балмуздак түрүндө жасап алып, оозубузга салбайбыз. Бул пластилин жөн гана балдар үчүн, силер үчүн ар түрдүү формадагы идеяларды жаратыш үчүн берилген. Муну жесе болбойт. Балдар, эсибизге тутабыз. Мына ушинтип жайып алабыз. Жука кылып. Андан кийин эки бөлүп. Азыр мындан балмуздагыбызды салчу стаканчигин алабыз. Мына монтип трубочка кылып койсо деле болот, бирок азыр биз балмуздак жасап атканыбызга байланыштуу бизге мороженойдон стаканчиги керек. Стаканчиги болсо вафлиден жасалат. Вафлинин свети так ушундай. Биздин пластилинибиздин да свети окшошуп атат, абдан сонун. Мындай кылып, кадимки вафлинкиге кылып, мынтип сызыктарды чийип алабыз. Абдан сонун көрүнүп калды. Кадимки эле стаканчикти балмуздак салынчу стаканчигиндей болуп калды. Азыр муну тилип алабыз дагы сызыкчаларды. Мынтип вафлиникиндей кылып дагы эле тилип алып, мынтип аркаларын жабыштырып, дагы экинчи балмуздагы салынчу вафельный стаканчикти алдык. Азыр ушул экөөнү кайсы түстөгү балмуздакты жасасак, жашылдан баштайлы. Мына сага абдан сонун жакшы окшошту. Бул болсо фисташкадан жасалган балмуздак деп койсок болот. Фисташка жашыл болот, балдар. Бул кызылым болсо розовый цвети. Муну болсо клубникадан жасалган клубниканын дамындагы балмуздак. Мына ушинтип эки балмуздак даяр болду. Бирөөсү фисташкадан жасалган, бирөөсү болсо клубникадан жасалган. Эки башка даамдагы балмуздак алдык. Азыр бул кичинекей пластилиндерди кесип алып, алардан үстүнө себелечү таттуу конфетикти жасайбыз. Мына мындай кылып үзүлүп кетти, бирок эч нерсе болбойт. Мына мынтип жайып алабыз. Кичине үзүлүп кетти, бирок эч нерсе болбойт. Булардан баары бир кичинекей конфетиктерди алабыз. Мына мынтип кесип биз майда тоголоктуп көбүнчө мындайларды кичинекей майда сахардан жасалган конфеттерди көбүнчө мороженойдун үстүнө себелешип берилет. Ошондуктан биздин балмуздагыбыздын үстүндө дагы ушундай таттуу кооздолгон сахардан жасалган конфетиктер болот. Мына абдан сонун кооз балмуздактар алынды.